Бир туугандар, биз, Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму, ушул Рамазан айынын урматына «Садака — жаннаттын эшиги» аттуу кайрымдуулук акциябызды баштаганбыз. Ошол акциянын жыйынтыгы мына бүгүн 10унда биз койгон кутучаларыбызды ачтык. Биз ушул Москва шаарындагы тамактануучу жайларга, тактап айтканда, чайканаларга кайрымдуулук кутучаларыбызды койгонбуз. Бизге кайрылган, чыныгы муктаж болгон наристелерди, мына бүгүнкү күндө операцияга жана реабилитацияга муктаж болгон жаш наристелердин сүрөтү чапталган кайрымдуулук кутучаларыбызды койгонбуз. Жети чайканага койгон болчук биз: Семеновский метродогу Ош Сити чайканасына, Щелковская метродогу Ош Сити чайканасына, Белорусская метродогу Ош Сити чайканасына жана Текстильщики метродогу Бишкек Сити чайканасына, Братиславская метродогу Ош Сити чайканасына, Партизанскаядагы Этмикс ресторанына да койгонбуз и Пражская метродогу Лаззат Хаус чайканасына койгонбуз. 1-апрель күнү койгон болчук. Мына бүгүн жыйынтыгын, кутучаларыбызды ачканыбызда жалпы сумма 11 648 рубль акча каражат түшүптүр ушул кайрымдуулук кутучабызга. Биз ушул жети наристеге ошол акча каражатты бөлүп берели десек, бул каражат аз болуп калды, тилекке каршы. Ошондуктан биз, Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму, өзүбүздүн фонддон 60 000 рубль кошуп, ушул жалпы жети наристебизге 10 000 рубльдан кылып теңден бөлүп берели деп атабыз. Азыр мына буюрса, ушул бизде карта номерлери турат, дароо эле азыр ушул бир туугандарыбыздын эсеп счетторуна, карта номерлерине ушул акча каражатты бөлүп беребиз. Учурдан пайдаланып, ушул жалпы Москва шаарында эмгектенип жана жашап жаткан биздин бир туугандарыбызга ыйык Рамазан айында сооптордун эшиги көбүрөөк ачылат экен, сооптор 70 эсе көбүрөөк, андан да көбүрөөк жазылат экен. Ушул биз башта атап өткөн чайканаларга барып тамактанып калчу болсоңуздар, ушул биздин бүгүнкү күндө операцияга муктаж болгон, реабилитацияга муктаж болгон жаш ымыркай наристелерибиздин өмүрүнө өмүр кошуп дегендей, колуңардан келишинче жардам колун сунуп кетиңиздер. Ушул ар бир чайкананын барный стойкаларына коюп койгонбуз биз ошол кутучаларыбызды. Сөзсүз түрдө көңүл буруп, ошол кутучаларыбызга колуңуздардан келишинче эхсан садака, фитир садакаларыңыздарды таштап кетсеңиздер, сизден түшкөн акча каражаты ушул биздин бүгүнкү күндө муктаж болуп аткан наристелерибиздин дарегине барып түшөт. Учурдан пайдаланып, жалпы мекендештерибизге ыйык Рамазан айында ниет кылып туткан орозоңуздар кабыл болсун, ар бириңиздердин үйүңүздөргө тынчтык, амандык, эч жамандык көрбөңүздөр, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Бөтөн элде жүрөбүз, бөтөн жерде жүрөбүз, Аллах Таалам, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Бөтөн элде жүрөбүз, бөтөн жерде жүрөбүз, Аллах Таалам жалпыбызды бөөдө кырсыктан, оору сыркоодон, куру дооматтан сактасын. Баарыңыздардын кылган эхсан садакаларыңыздарды Аллах Таалам кабыл кылсын жана эселеп сооптор жазсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух.